Бизде бир ой болгондо, «Апам махабат» эл жакшы көргөн сериал болгон, 20 серия. 20 серия менен токтоп калганбыз, себеби каржы, акча жок болчу, каражат жок болчу. Ошол 20 серия, 20-серияга келип, тагдырлардын баары эмне болгону бүдөмүк боюнча токтоп калган. Элден канча суроо болду: «А эмне болду, ар жагы эмне болду, а эмне болуп токтоп калдыңар, улантпайсыңар?» — деп укмуш суроо болгон. Мына эми мамлекет тарабынан колдоо болуп турганда, ошол эле тагдырларды, ошол эле каармандарды улантса болот. Ооба, болот. Мүмкүнчүлүк бар. Ошол тагдырлар билинбей калган. Жибек эмне болду, Жибек төрөгөн бала эмне болду, менин каарманым эмне болду, берки Жибектин классташтарынын тагдыры эмне болду, бүдөмүк бойдон калып калды. Ошону эл көргүсү келет да. Демек, бир айтып көрөлү, мүмкүн, сценарий жазылып калабы.